Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы биздин каналдын катталуучулары, баарыңыздарга салам. Биз менен бирге болуңуздар. Негизи ар бир нерсеге көңүл бөлүп, ошол нерсенин оң жана терс жактарын жекече изилдеп, тактап, жети өлчөп бир кес дегендей, анан бир тыянак чыгарсак, адашпайт элек да. Мен, албетте, аябай сыйлайм Адахан Кимсанбаевичтин билим деңгээли жеткиликтүү, даражасы бийик, дүйнөлүк аренадагы саясат жаатында дасыккан инсан катары белгилесек, адашпайбыз. Менин айтайын дегеним, канчалык киши кыйын болбосун, ошончолук мүмкүнчүлүгү болуп, тажрыйбасы ашып ташып, бышып жетилип турганы менен, баары бир кемчилдик болбой койбойт экен. Бул киши Бүтүн Кыргызстан деп аталган саясий партияны жетектеп, жүз миңдеген колдоочуларга ээ болуп, дүркүрөгөн учурлар дагы болгон. Бирок мындай колдоочуларды, мындай жетишкендиктерди Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы Жогорку Кеңешке келгенге чейинки бийиктик деп эсепке алсак, туура болот. Адахан Кимсанбаевичтин бирден бир кетирилген катачылыктары кээ бир кишилердин азгырыгына азгырылып, ошол кишилердин көрсөткөн, айткан деген сөздөрүнө ынанып, башка кишилердин сөзүнө анча маани бербей келип, барып барып олтуруп, эки ача келишпестиктер жаралып, бир топ Адахан Кимсанбаевичти чын дилинен колдоп жүргөн колдоочуларды жоготуп алды. Кантип? Баардык региондор менен бирдей мамиле кармай албагандыгынан улам, тийиштүү кишилер менен байланышын үзбөй, баарына тең ата сүйлөшүүлөрдү уюштуруп, ар биринин маселесин, сунушун, ошондой эле айтып жаткан кемчилдиктерин уга биле алган жок. Тилекке каршы, азгырылып олтуруп, эң жыйынтыгы ал кишилер Мадумаровду буга чейин тааныбагандай, көрбөгөндөй, билбегендей мааниде артын карабай кетип калгандагысын сезип жатат болду экен. Аттиң, мен ошол учурларда жаңылыштык кылыптырмын. Кээ бир айткан кишилердин сөзүнө маани бербей, ошол учурда жаңылышкан турбаймынбы деп, эч кимге сыртынан айтпаса дагы, ичинен ойлоп коет болду бекен. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, көрбөгөндү көрдүңүз, жасабаган иштерди жасады деген атка да кондуңуз. Колдоп жүргөн, сиз ишенген суйкайгандарга суугарылып, азгырылып да бүттүңүз болуш керек. Мен ойлойм, көзүңүз бир аз болсо да ачылды көрүнөт. Адам баласы миң кыйын болбосун, жок дегенде кээ бир учурларда чындап колдоп жаткан кишилердин сөзүнө маани салып, уга билгени дагы эч качан ашык болбос. Мен колдоочуңуз катары дагы да колдой берем. Аман болуңуз, мындан ары сак болуңуз. Кимдин ким экенине тараза салып, өзүңүз жыйынтык чыгара билиңиз деген тилектерди гана айткым келет. Эң башкысы, башыңыз аман болсун, Жараткан өзү жар болсун, алдыңкы иш пландарыңызга чоң чоң ийгиликтерди гана каалайбыз.